Кыргызга президенттин кереги жок өзүчө. Кыргыз өзү аалам болуп атса, пенде президент башкарабы? Башка улуттай кыргызды бир президент башкарып кете албайт, анткени кыргыздын ааламдан буйрулган укугу көп. Кыргызга Кудай керек, кыргызга Адам ата керек, кыргызга жол башчы керек. Кыргыз өзү эле өнүгүп кетет. Мен ааламдын бергенин гана айтып чыгам. Азыркы президент, премьер министр, депутаттар, бийликтегилер доордун талабын билбейт. Бийликтегилер, идеологияңар жок. Кыргызга улуулугун дүйнөгө таанытпасаңар, дүйнө кырылат. Кыргыздын улуулугун дүйнөгө таанытпасаңар, кордойт силерди. Зима не будет? Будет еще как. Арстанбек Абдыллаевке, Арстан Алай, унаа айдап бара жатканда коопсуздук куруун тагынбагандыгы үчүн айып пул салынды. Бул тууралуу милициянын кайгуул кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, социалдык тармактарда Арстан Алайдын унааны коопсуздук куруун тагынбай айдап бара жаткандагы видеосу тараган. Бул видеодон кийин кайгуул кызматкерлери эреже бузуу боюнча протокол түзүшкөн. Буга чейин социалдык тармактарда велосипедчен жаран унаа айдап бара жаткан Арстан Алайга «Кыш болбойбу? Болот, болгондо дагы кандай болот?» деп айткан видеосу тараган. Видеого лайк басып, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да басып коюңуздар. Акыркы кызыктуу жаңылыктар сиздер менен.